Имам Бухари айтат, Ибн Умар айтты: Пайгамбар алейхиссалам язбаху, төөнү соёт эле, ва янхару, уй менен койду соёт эле намаз окуган жерде дейт, намазканада. Бул деген кандай, центральный мечитке барып соёт дегенби? Жок, анткени бул Курман айт күнү болуп атат. Демек, Курман айт окуган жердин өзүнө малдар жетелеп барышып туруп, намаздан чыгып эле ошол жерде союшат эле деген сөз. Демек, ээн талаа деген сөз. Атайын бир аянтчага чыгып намаз окушат эле, анан ошол жерде курмандыкты чалышат эле дейт. Бири бирине жардам берет, башка берет, мына ушундай. وعن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البقرة عن سبعة والجزور عن سبعة. رواه مسلم وأبو داود واللفظ له. Имам Абу Дауд, Имам Муслим риваятында, Бухари, Имам Абу Даудтун лафзы. Азирети Жабир айтат, Пайгамбар алейхисалам айтты дейт: уй жети адамга тете болот деди, төө жети адамга тете болот деди. Демек, жети адам чогулуп бир уйду эме сойсо боло берет, жети адам чогулуп бир төөнү чалса дагы боло берет. Эң эле кызыгы, малики мазхабта ошол жети адамдын баардыгы бир үй бүлөдөн, бир фамилиядан болушу шарт деп айтышат негедир. Бирок ага биз моюн сунбайбыз. Жок, биздин баардыгыбыз, фамилиябыз бир, мусулман деген, ошол жетиштүү болот бизге. Жети мусулман чогулса, жетинин бири Кыдыр деп кыла беребиз биз. Мага бирөө келип айтат: «Биздин партияга кошул», — дейт. Анан мен айттым: «Кош, каяка барам?» — десем, айтат: «Сени жетинчи кылып коебуз», — дейт. Анан мен айттым: «Эмнеге жетинчи, экинчи, бешинчи эмес?» — десем, мусулмандарда бар го, жетинин бири Кызыр деген сөз. Ошого биз айтабыз: жетинин бири Кызыр, Кызырдын дал өзү ушул деп сени көрсөтүп коебуз, элдин баары шайлап коет. Мен айттым: биринчиден, жетинин бири Кызыр деген сөз, ал кыргызча эле сөз, ал шариятта айтылынбайт, андай жок жетинин бири Кыдыр деген сөз. Анан бирок Кыдыр алейхисалам жөнүндө сөздөр бар, жакшы сөздөр деп айтсам, ал ойлоп туруп, ошентсем сүйүнүп кетет депчи мени. Мен айттым: жок, ал мусулманчылыкта эмес андай жетинин бири Кызыр деген, ал биздин өзүбүздүн сөзүбүз.